Өкмөт башчы жылуулук электр борборуна барып, борбор каланы жылуулук менен камсыздоо иштеринин жүрүшү менен таанышты. Анда ал жылуулук борборунун турбиналык жана от казын жайгашкан цехтеринен сууну химиялык жол менен тазалаган жабдыктардын ишине күбөп алды. Ошондой эле премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев оңдоо иштеринин жүрүшүндө коюлган жаңы жабдыктарды да көрүп, Бишкек жеп кышында борборду эч бир маселесиз жылуулук менен камсыздашы керектигин айтты. Өкмөт башчынын пикиринде борборду жылуулук менен камсыздаган кызматкерлерге да керектүү деңгээлде шарттар түзүлүүсү зарыл. Элди карап, коллективдүү эсептешип иштеш керек. Урматты жетекчилер, баарыбыз тең ушул мунуп калбайбыз. Биз эл менен болгон үчүн элди башкарып отуруп кызмат алып отуруп. Ошон үчүн элди карагыла, айлык көбөйтчү жерден көбөйтүшүбүз керек. Бирок өкмөт менен бүт баары макулдашсыңар. Жылуулук электр борборунун жетекчилиги быйыл көптөгөн оңдоо түзөө иштери жүргүзүлгөнүн, алардын көпчүлүгү аяктаса, айрымдары жакын арада бүтүшү күтүлүп жатканын кабарлады. Ремонт у нас полностью проведен по всей станции. Жылуулук борборунда жалпы оңдоо иштери жүрдү. Турбиналык цехти толук аяктады. Ал эми от казандары жайгашкан цехти жаңы жылдан кийин бүтөт. Ошондой эле имараттын мурдагы ачык турган жерлери да бүтөлдү. Азыр кызматкерлерге кышы жайдыбай, бирдей ыңгайлуу шартта мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Оңдоо түзөө иштеринин алкагында жылуулук электр борборуна жаңы заманбап техникалар коюлган. Алардын бири химиялык цех. Закончен и введен в работу. Жаңы химиялык цех ишке берилди. Ал мурункусунан аябай эле айырмаланат. Бул заманбап техника менен жабдылган цех сууну аз коротуп, ал эми энергияны көп бөлүп берет. Бул 1-ноябрдан тарта ишке кирген. Азыр жакшы иштеп жатат. Айта кетсек, өткөн кышта Бишкек жепте өндүрүштү кырсык болуп, шаардагы үйлөргө берилген жылуулук 7 күнгө төмөндөгөн. Андан кийин жепти жаңылоого Кытайдан алынган 386 миллион доллар насыя туура эмес пайдаланганы ачыкка чыгып, 4 кылмыш иши козголгон. Анын негизинде энергетика тармагындагы ишканалардын жетекчилеринен тышкары мурдагы өкмөт башчылар Жантөрө Сатыбалдиев, Сапар Исаков кармалган. Кенжебай Сатканалиев, Денис Курганов, 5-канал.